انه احنا اليهود احنا بنقود دول المركز في العالم. Биз, яхудийлер, дүйнөдөгү борбордук өлкөлөрдү башкарабыз. Биз дүйнөдө болуп жаткан чечимдердин үстүндө турабыз. Мындай сөздөр яхудийлердин пайдасына кызмат кылат. Ошондуктан Израиль коопсуздук кызматынын өзү мындай сөздөрдү адамдардын ичинде таратууга аракет кылат. Бирок таптакыр андай эмес. Мен Европада окудум, бир нече жыл бою Англияда окудум жана Америкада сабак бердим. Мен ошол жерде болгон учурда стратегиялык ойчулдар менен жолугуштум. Алар менен аралашып жүрүүм натыйжасында яхудийлер жөнүндө айтыла турган бул сыяктуу сөздөрдө олуттуу сөздөр бар экенин билдим. Израиль Америка Кошмо Штаттарынын Жакынкы Чыгыштагы таягы болуп эсептелинет. Америка Кошмо Штаттары Израилдын чечимдерине толугу менен ээлик кылат. Израиль өкмөтү кырдаалды канчалык башкача сүрөттөөгө аракет кылса да, бирок бул ачык айкын акыйкат. Сиздерге бир мисал келтирип өтөм. Ирак өкмөтү Кувейтке кол салган учурда Америка Кошмо Штаттары Кувейт эркиндиги доосу менен урушка кирди. Ошол учурда Саддам Хусейн Израилды 52 даана Скад ракеталары менен бомбалады. Бул бомбалоо Израилдин ичинде чоң коркууну жаратты жана өлкөдө олуттуу татаалдашуу пайда болду. Тель Авив сымал чоң шаарларда качып жүргөндөр ушунчалык көп болгондуктан, кадимкидей эле арбактарга толгон шаарга окшоп калды. Булардын баары Ирак өкмөтү тарабынан Израилга атылган 52 даана Скад ракеталары себебинен болчу. Израиль өкмөтү Иракка каршы сокку урууну каалады жана бул ишти жүзөгө ашыра алмак эле. Бирок Америка Кошмо Штаттарынан уруксат албай туруп, бул нерсени аткара албайт болчу. Ошол убакта Америка коргоо министри Израилга келди жана андан жооп соккусун кайтарбастыгын талап кылды, балким, бул нерсеге буйруду. Натыйжада Израиль өкмөтү өзүн коргогон бойдон кала берди. Анткени Америка билчү эле: эгер Израиль Кувейт эркиндиги доосу менен Кувейтке кол салса, тегерегиндеги араб өлкөлөрү Израилга каршы жана анын Кувейт эркиндиги деген доосуна каршы бутка турушмак эле. Америка президенти Буш Кувейт эркиндиги деген нерсени ишке ашыруу максатында өлкөлөр ортосундагы келишимдерди жүзөгө ашырып жаткан эле. Эгер Израиль бул урушка аралашчу болсо, Американын бул планы ийгиликсиздикке учурамак. Ошондуктан Буш Израилды бул урушка аралашуусуна тыюу салды. Демек, бул абал Израиль өкмөтү Американын ыраазычылыгысыз эч бир ишти аткара албастыгына эң чоң далил боло алат. Дагы бир далил бар. Израиль өкмөтү Ирандын ядролук системасын бомбалоо жөнүндө сүйлөп келет жана бул ишти жүзөгө ашыруу үчүн ыңгайлуу убакытты көздөп жүрөт. Бирок Америка аларды бул ишин тыйып келет. Адаттагыдай эле Израиль бул маселеде да Америкага баш ийет. Анткени Израиль Европа тарабынан Жакынкы Чыгыш өлкөлөрүнө орнотулган. Ошону үчүн да ал Европа саясатына баш ийүүгө мажбур. Бул Израиль жөнүндө айтылуучу кептерге кээ бир мисалдар эле. Ошондуктан бул жыйынтыкка келебиз: Израиль өкмөтү борбордук өлкөлөрдүн чечимдерине ээлик кыла турган мамлекет эмес.